Дагы кийинки суроо Айбек Акылбековдон колдонуучудан: өттү алдырганда адам панкреатит оорусуна кабылабы, ушул канчалык туура дейт. Так, абдан жакшы, кызыктуу суроо. Эми чындыгында мындай да, өттө ташты мисалы семейный врачтар биринчи билет. Терапевттер биринчи билет, мурункуча айткандачы. Себеби УЗИ обследованияда таш бар экенин көрүшөт дагы. Аларда мындай сурайт: мен эмне кылам десе айтат: ай, пока приступ бермейин жүрө бер. Хирургдарга барсаң сразу эле союп салат деген сөз болот. Бул туура эмес. Таш табылдыбы сөзсүз түрдө хирург консультировать этиш керек. Ташты канчалык көпкө насит этип жүрсөң, ал ооруда сөзсүз хронический панкреатит пайда болот. Мен жана себебин айтып түшүндүрбөдүмбү? Ал хронический панкреатитке чалдыккан киши өт баштыкчасын уже алып салгандан кийин дагы калып калат. Нарушение диета болсо панкреатитти кармайт. Ошон үчүн убагында алынган, убагында диагноз коюлган, алынган өт баштыкчасын алып салгандан кийин панкреатит практически болбойт. Бирок мен айтып коеюн. Все-таки биз өт баштыкчасын алып салдык. Ошон үчүн диетаны кээде сакташ керек. Өтө катуу нагрузка кылбаш керек. Любой нарушение диеты, чынын айталы, мына майрамдардын убагында өт баштыкчасын бар эле ташы жоктор деле панкреатит болуп ооруйт. Көпчүлүгү өзүбүздөн. Бирок бирден бир жана хронический панкреаттын себеби бул таш оорусу. Убагында алынбаган